Да, это вот дальше территория Таджикистана, вот это территория Кыргызстана. В прошлом году, в апреле 2021 года, здесь же все было уничтожено, сожжено. Это Арка село. Разрушено, разграблено. Намазхана тоже. Тургун, да? Ова. Бул жер ушул биздин эң арка айылынын эң эме да, центри десек болот. Бардык магазиндер өрттөлүп, күйүп бүткөн да. Анан ушул жерде эми чек араны биз биздин ушул айылдын жашоочулары сактап калайык, ушул айыл чек араны коргойлу, ушул жерде жашайлы, бул эми аталарыбыздан, аталарыбыз, бабаларыбыз ушул жерде деп дагын уже үмүтүбүздү биз уладык эле да. Мындан кийин дагы жашап кетейик эми, ушул чек араны коргойлу, эч жака кетпейли деп. Эми мынантип дагы кайрадан мындай ушундай кырдаал болуп калды, билбейм эми мындан кийин биздин балдарыбыздын келечеги кандай болот. Биз ошого аябай кыжалатпыз да. Муну бизге ушул жогорку депутаттар, ушул президентибиз, баш болуп ушул чек араны бизге тезирээк чечип берсе. Ушул кыйын да, кыскасы бизге жашоо өтө кыйын болуп калды. Бизде мындай түнкү уйку дагы жок болуп калды. Түндө дагы ушул кайсыл убакта бизге оок атылып кетет, таң кандай эме жаман иштер болуп кетет деп ушунчалык биз эме менен жашайбыз да, коркуу менен жашап калдык да. Атты жөнү.